Ас Салам алейкам, тем дальнобойщикам. В Курдай вообще соляры нету. Вот машины по два, по три дня стоят. Имейте в виду, не думайте, что в Курдай заправитесь заранее, заправляйтесь. Вот, стоп нету, Газпром, Казуев. по 50 литров и то некоторыев 50 да, 50 развитых стран да, называется турция республикасы кыргызстанга учкучсуз учучу аппараттарды чыгарууну сунуштады бул боюнча маалыматты бишкек эркин экономикалык аймагынын кызматкери тынчтыкбек алтымышев өзүнүн facebook баракчасына жазды анда ал түрк туугандар жакшы эле колдоп жатат бизге бишкек аэге заманбап учкучсуз учуучу техника чыгаруу сунушун беришти буюрса баары жакшы болот деп билдирүү калтырган белгилей кетсек кыргызстандын президенти садыр жапаров 9 10 11 июнда турция республикасына расмий сапары менен ийгиликтүү барып бир мамлекеттер аралык келишимдерге кол коюп келген булак бишкек жыйырма төрт kg кыргыз тажик чек арасындагы жаңжалдын айынан кыргыз тарап бир миллиард үч жүз беш миллион сом чыгымга учураган бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жарандык коргонуу жана авариялык куткаруучулар башкармалыгынын жетекчиси рысбек жолдошбаев билдирди ал спутник кыргызстан агенттигинин мультимедиалық маалымат борборунда өткөн брифингде сүйлөп жатып чек арадагы жаңжалда 220 жүз жыйырма объект жүз үй талкаланганын кабарлады материалдык чыгым 1 миллиард 305 жүз беш миллион сомду түздү деди подполковник эске салсақ 11 биринчи майда баткен облустук ички иштер башкармалыгынын башчысынын орун басары марат хажиматов лейлек районунун тургундары бир миллиард төрт жүз элүү миллион сегиз жети миң сом чыгымга учураганын билдирген бирок өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өкүлү анын берген маалыматы так эмес экенин белгиледи биздин маалымат так комиссиянын мүчөлөрү кол койгон акт дагы бар бир миллиард үч жүз беш миллион сом бул акыркы жыйынтык деди ал өзгөн районунда жол тескөөчүлөрү менен чогуу унааларды тосуп айдоочулардан документин сураган милиция кызматкеринин иши боюнча кызматтык териштирүү башталды социалдык тармактарга өзгөн гаи эмес төлөгөнов азамат деген аталышта видео тараган анда ош облустук ички иштер башкармалыгынын кайгуул күзөт кызматында иштеген кызматкер жол тескөөчүлөрү менен бирге унааларды тосуп айдоочулардын документтерин сурап жатканын көрүүгө болот ош облусу боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн басма сөз катчысы алтынбек теңизбаевдин айтымында учурда бул боюнча кызматтык иликтөө башталды бул кызматкер ош облустук ички иштер башкармалыгынын кайгуул күзөт кызматында иштейт экен ош облустук ички иштер башкармалыгынын жетекчилиги тарабынан кызматтык иликтөө жүрүп жатат материалдар топтолууда кандай тартиптик чара колдонулары кызматтык иликтөөдөн кийин маалым болот деди теңизбаев булак турмуш kейжи садыр жапаров кыргызстан демократиялык өнүгүү жолу менен кетет бул президент садыр жапаров 21 июнда европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкынын борбор азия боюнча региондук директору ниль маккейн менен жолукканда билдирди президенттин администрациясы кабарлагандай жапаров мындан тышкары өлкөдө мыйзам үстөмдүгү менен адам укуктарын коргоо институттарын чыңдоону көздөй турганын кошумчалады кыргызстандагы чет элдик инвесторлор үчүн жагымдуу шарттарды түзүүгө өзгөчө көңүл бурулат биз мамлекеттин өнүгүшүндө чет элдик инвестициялардын ордун жана маани жакшы түшүнөбүз деди жапаров миль маккейн европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкы кыргызстан эгемендик алгандан бери грант жана насыя катары бир миллиард акш долларынан ашык каражат бергенин билдирди садыр жапаров миль маккейнди энергетика тоо кен жана жеңил өнөр жайы санариптештирүү айыл чарбасы туризм тармактарындагы долбоорлорду ишке ашыруу үчүн инвестициялык ресурстарды активдештирүүгө чакырды Бұлақ азаттык Орусиялық бизнесмен жана миллионер александр лебедев кумтөр алтын кенине келіп кетти Бұл тууралуу бизнесмен өзі социалдык тармақтағы баракчасына видео жүктөдү кумтөр алтын кенінде 4400 миң төрт жүз чакырым бийиктикте жана бир чакырым тереңдикте кен қазу иштери 25 беш жылдан ашык убакыттан бери жүргүзүлүп келе жатат Ушол жылдар аралығында түшкөн қаражат 12 миллиард долларды түзөт анын ичинен кыргыз өлкөсүнө расмий түрдө бир нече 100 миллион доллардан ашық қаражат түшпөй қалған деп жазып видео жүктеді лебедев александр лебедев орусиядагы эң бай адамдардың катарында 2016 жылы анын байлығы 400 миллион долларга баланған. Булак супер Кейджи. Два с половиной. И высотой, если с макушки считать до дна, почти километр будет. Mm -hmm. 960 метров. Она начала разрабатываться в 1995 году. Здесь была гора такая. Потом э, вот Динара Васильевна затронула уже. Два видника здесь было. Он там на макушке была как лысый. Ее нету сейчас. Она на ту сторону спускается. Вот это, вот здесь вот были. Вот напротив, вот самой высокой точки карьеры. Yeah. Mm -hmm. Там как лысая голова была. бишкекте жақында эле киргизилген чектөөлөр кайра алынды бишкек шаарынын мэриясы коронавирус жуктурган адамдардын саны көбөйүп жатканына карабай ишкерлердин басымы менен буга чейин киргизген чектөөлөрдү алып салды бүгүн жыйырма биринчи майда мэриядан билдиришкендей мэрдин милдетин аткаруучу бактыбек кудайбергеновдун демилгеси менен ишкерлер менен жолугушуу болгон анда он жетинчи июнда көңүл ачуучу жайлар түнкү клуб ресторан коомдук тамактануучу жай кафе караоке барларга түнкү жыйырма үч ноль эртең менен меки 700 ноль нолго чейин иштебесин деген чектөө талкууланды ишкерлер чектөөнү кайра кароону суранышты жана санитардык эпидемиологиялык эрежелерди так сактоого милдеттеме алышты бактыбек кудайбергенов шаардық эпидемиологиялық жана эпизотиялык комиссияға буга чейін кабыл алынган чечим кайра карап чыгууну сунуштады деп айтылат маалыматта ишкерлер менен жолугушуудан кийин шаардык эпидемиологиялык жана эпизотиялык комиссиянын кезексиз жыйыны болду ишкерлер санитардык эпидемиологиялык эрежелерди так сактоого милдеттеме алышканына байланыштуу комиссиянын мүчөлөрүнүн көпчүлүк добушу менен убактылуу алынды тактап айтканда эми көңүл ачуучу жайлар түнкү жыйырма үч нөл нөлдөн эртең мененки жети нөл нөлгө чейин иштей алат булак баракелди жогорку кеңештин депутаты надирбек каримов мандатын тапшырды бул тууралуу парламенттен билдиришти нодурбек каримов ксдп фракциясынан депутат болчу анын ордуна кырк төрт жаштагы чыңгыз макешов депутат болуп келди макешов бшк тарабынан жогорку кеңештин депутаты болуп катталып ага күбөлүк жана төш белги берилди булак медиа центр кейдж жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы менен жогорку упай алган элүү сегиз бүтүрүүчү алтын сертификатка ээ болду эң жогорку балды караколдогу карасаев атындагы ысык көл лицейинин бүтүрүүчүсү жайдар нургазиев алды анын балы эки жүз отуз эки болгон андан кийинки эң ең көп упайды бишкек шаарынан алия сарыгулова эки жүз отуз бир жана таластан сымбат касымбекова эки жүз отуз алды кыргызстанда жогорку окуу жайларга абитуриенттер қабыл алуыны анықтаған жалпы республикалық тестерлерінің 1-ші тұру 19-ші майда өткін. Аға қатшуға жетшіпей қалғандар 21 22-ші 22 майда белгіленген 2-ші тұрда. 22 23-ші үнда 23 3-ші тұрда тест тапшырды. Білімбер жана әлем министерлеге қабарлағандай Бұл сынақтарға 42.817 бүтір үші қатышты. Бұлақ әзеттік бишкекте акыркы күндөрү тез жардам кызматына кайрылгандардын саны өстү бұл туурасында тез жардам борборунун башкы дарыгеринин орун басары игорь борисов маалымдады айтымында кайрылуулардын саны дээрлик он пайызға көбөйдү мындай өсүүгө пневмония жана коронавирус илдетинен жабыркагандардын кайрылуусу себеп болууда учурда бригадалардын резервин түзүп жатабыз алар коронавирус инфекциясынан жабыркагандардын саны өсүп кетсе ошол бейтаптарды карайт деген ал Бұлақ супер kg он сегизинчи июнь күнү өзгөн районунун шералы айылында он сегиз жаштагы жигит октон каза болду маалыматка караганда милицияга он сегизинчи июнь күнү саат он беш кырк чамасында шералы айылынын досмат ата конушунун он сегиз жаштагы тургуну атылган октон каза болуп денеси куршап аймактык ооруканасына жеткирилгендиги тууралуу маалымат кабарланган аталган маалымат өзгөн райондук ички иштер башкармалыгына каттоого алынып ыкчам тергөө тобу чыгып окуя болгон жерден он алты калибирдеги эки гильза жана он алты калибирдеги ок атуучу сайсыз курал алынган текшерүүнүн жүрүшүндө шералы айылына караштуу досмат ата жайытында он жети жаштагы жаран өз ара пикир келишпестиктен улам он сегиз жаштагы жаранды сайсыз курал менен көкүрөккө атып жибергени такталды ал алган жаракатынан улам окуя болгон жерде каза болгон маркумдун денесине карата соттук медициналык экспертиза жүргүзүлүп ок атуучу куралга баллистикалык экспертиза дайындалган учурда тергөө амалдары жүргүзүлүүдө булак турмуs kg 20 июндан 21 июнға қараған түні ұш шарында 17 жаштағы қыз асынып қаза болды. Бұл тұралы өздік бұлақтар білдіріп, ұш шарды кечкіштер башқармалығының басма сөз қызматы тастықтады. Малыматқа қарағанда аны достору шардың құрман жаннатқа мүнспиалдық башқармалығында асынып тұрған авалда тавышқан. Оқия 20 июндан 21 июнға қараған түні саат 3.00 чамасында қатталған 2004 жылы туылған жарандың сөйгі ұштығы окуу жайлардын биринде жайгашкан спорттук аянтчадагы турникте асынып турган абалда табылды окуя ош шаардык ички иштер башкармалыгында катталып тергөө иштери жүрүп жатат ата энеси кызынын сөөгүн соттук медициналык экспертиза берүүдөн баш тарткан деп айтылат маалыматта булак турмуш kg ысык көл районунда кичи автобус менен трактордун катышуусунда жол кырсыгы катталды турмуш басылмасына маалым болгондой он тогузунчу июнь күнү балыкчы ананиева каракол унаа жолунун тору айгыр жана чырпыкты айылдарынын ортосунда мерседес бen спринтер кичи автобусу менен мти үч сегиз жүз жыйырма белорусь трактору кагышкан тракторду бир миң тогуз жүз кырк тогузунчу жылы туулган айгыр айылынын тургуну башкарып келе жаткан ал эми кичи автобустун рулунда нарын шаарынын бир миң тогуз жүз токсон биринчи жылы туулган тургуну болгон маалым болгондой трактордун айдоочусу жолдо кетип бара жатып сол тарапка бурууга аракет кылып жатканда аны кичи автобус сүзүп алган кырсык катталган жерде трактордун айдоочусу балыкчы шаардык ооруканасына жеткирилди булак турмуш kg Бүгін 21 биринчи июнь күнү талас шаарынын мериясының коммуналдык чарба бөлімінің таштанды ташыған техникасы унасы қырсыққа қавылды. Бұл тұралу күбөлөр білдерді. маалым болғындой қырсық талас шаарынын чыңгыз айтматов жана маяковский көчөлөрүнүн кесилишинде болгон таштанды ташуучу уна, Тайота камри үлгісіндегі уна менен қағышып кеткен ал жерге талас облыстық жол кыймылынын барып жүргізілді. Бұлақ турмуш kейg саламатсыздарбы учурда Чыңыз айтматов менен маяковский көчөсүнүн кесилишинде турам өзүңүздөр билгендей бая светофор менен жабдылған кесилиш жол кесилиши талас шаардык коммуналдық чарба бөлімінің кызматтык таштанды ташыган автоунасы менен тойота камри үлгүсүндөгү автоуна кагышып ушундай қырсық жаралды күбөлөрдүн айтымында материалдык қана чыгым коштолду ленин районунун ак ордо конушунун аймагында стеллаж орнотулду бул тууралуу шаардык мэриядан билдиришти маалыматка ылайык коомдук мейкиндикти жакшыртуу боюнча бишкек жарык муниципиалдык ишканасынын адистери иштешкен алар өз колдору менен сегиз метр бийиктиктеги стеллажды жана чоң өлчөмдүү тамгаларды жасашкан ал толугу менен гранит менен капталган формасы тоо түрүндө жасалган анын айланасында отургучтар орнотулуп көп жылдык ийне жалбырактуу талдар отр тургузулуп брусчатка төшөлүп газон себилди бардык жасалгылоо элементтери түнкүсүн лет тилкелери жана прожекторлар менен жарыктандырылат деп айтылат маалыматта